Бакыт Орунбеков, Азаттык радиосунун баяндамачысы, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер, Кыргыз туусунун 2005-2006 жана 2010-2013 жылдардагы башкы редактору. Мен Кыргыз туусу гезитине 2005 жылдагы 24 марттан кийинки окуядан кийин келдим. Экинчи жолу 2010 жылы 7 апрелдеги окуялардан келдим. Экөө тең Кыргыз тарыхындагы чоң бурулуш саясий окуялар болгон мезгилге туш келди да. Анан экөөндө тең биздин жамаат үчүн өтө мындай оор учур болду. Багы окуянын, саясий окуянын, кандуу окуянын аркасында бир элдин баардыгы шок болуп турган мезгил, экономикадагы оор мезгил, анан кийин жазылуучулар дагы унчукпайт, реклама берүүчүлөр дагы дымы биле калганда. Ал эми эгерде гезитке бирөө жазылбаса, аны гезитке бирөө реклама алып келбесе, гезиттен жашашы кыйын болуп калат да. Ошондуктан оор дегеним ошол да. Мына ошондой оор учурдан анан кийин баягы белди бууп, анан жолго чыгып, биринчиден окурмандарыбызга бардык да. Биз ошол жамаатыбыз менен бөлүнүп алып туруп, ар бир районго колдон келишинче ар бир айылга барганга аракет кылганбыз. Бул гезит жаңы гезит болуп аткан, жаңырган гезит болуп аткан, бул туңгуч гезит экендигин иши кылып биздин окурмандарды Кыргыз туусуна тартуу, ага жазылуу боюнча биз окурмандарыбыз менен, аудиториябыз менен иштешкенбиз да. Ошол нерсени биз өтөлүнө чыгып, гезит мурдагыдан дагы чоң эмеге саны өсүп, окурмандар өскөн учур болгон. Анан кийин бул гезиттин өзгөчөлүгү, Кыргыз туусу гезитинин өзгөчөлүгү бир салттуу жолу бар да. Салттуу жолу бар. Бул илгертен келе жаткан салттуу жол. Бул жерде маалыматтардын олуттуулугуна, темалардын олуттуулугуна өзгөчө маани берилет. Анан кийин мен дайыма айтып жүрөм, дагы айтам, ошол Кыргызстандагы кыргыз тилинде чыгып аткан гезиттердин эң сабаттуусу да. Тилдик жагынан, башка жагынан алып келгенде сабаттуу гезит деп айтам. Анткени эмне үчүн сабат? Бул гезитте сабаттуу, адамгерчиликтүү, абройлуу, кесипкөй журналисттер, адистер иштешет да. Мына ошонусу менен өзгөчөлөдүп атканым ошол. Анан кийин бул гезит Кыргыз тарыхында өзгөчө орду бар гезит. Башка өлкөлөрдө кылымдан жашаган гезиттер чоң урмат сыйга ээ болушат. Ал гезиттердин жөнөкөй ал гезиттин тарыхы эмес, ал өлкөнүн тарыхы. Мисалы үчүн Манас университетинде биз мындан 10 жыл мурда бир долбоор баштаганбыз. Эркин тоо, Кызыл Кыргызстан, Советтик Кыргызстан, Кыргыз туусу гезитинин 100 жылдык тарыхын жазабыз депчи. Мына ошол долбоорубуздун аягына чыгып, Кыргызстандын өкмөтүнө ошол 100 жылдык гезиттин тарыхын тапшырдык, жакын арада буюрса чыгат деп турабыз. Бул гезиттин тагдыры эмес, биз тарых эмес. Ошол биз гезиттин тарыхын изилдеп, талдап отурганда бул өлкөнүн тагдыры, өлкөнүн тарыхы болот да. Менимче Кыргызстандын акыркы 100 жылдагы тарыхы тарыхый документтерге, тарыхый справкаларга, отчетторго, башка документтерге ылайыкталып жазылса керек. А бирок Кыргызстандын соңку 100 жылдагы тарыхы, Кыргыз туусунун 100 жылдык тарыхында эмеси менен жазылыш керек да. Анткени гезиттин ар бир санында, ар бир номурунда, ар бир рубрикасында мамлекеттин, өлкөнүн, республиканын тарыхы жатат. Биз билбеген маалыматтарды, жаңы биздин коомчулукка маалым болбогон жаңы фактыларды ушу биз жанагы тарыхый китебибизде чагылдырдык да.
Мына гезиттин коомдун алдындагы, мамлекеттин алдында, тарыхтын алдындагы чоң жоопкерчиликтүү милдети ушу деп ойлойм да. Гезиттин мааниси да ушул. Кыргыз туусунун гезиттеринин 100 жылдык сандарында, беттеринде Кыргызстандын тарыхы жазылып турат. Ал өзгөчө иликтөөгө, талоого татыктуу деп айтсак болот. Мен ушуга байланыштуу Эркин Тоо, Кызыл Кыргызстан, Кыргыз туусу гезиттеринде эмгектенген ардагерлерди, азыр эмгектенип жаткан менин кесиптештеримди 100 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Алардын ар биринин үй бүлөсүнө бакубатчылык, ынтымак каалайм. Алардын ар бирине чын ден соолукту, чыгармачылык, ийгиликтерди каалайм. Аман болуңуздар.